Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Сталин айылындабыз. Сталинге бул чыгарылышта өспүрүм, быйылкы жабагы кулундардын маалыматын беребиз. Эгерде, иншалла, жакса, келип көрүп, жеринен көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Бул өспүрүмдөрдүн ээси Төрөбек акадан бир кыскача мүнөздөмөсүн, маалыматын, бааларын сиздер менен чогуу билебиз. Төрөбек ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, тынчсызбы? Ака, алиги бирден экиден чыгарсаңыз, кудай кааласа, иншалла, көбөйтүп сиз эми, а? Биринчи башталган оптом башталды. Оптом башталды, быйыл сезонго тең. Так, негизинде мынау бул 1,5 жаш окшойт мынаңыз, а? Бул 1,5 жаш. 1,5 жаш. Калгандары кулунтайлар. Калгандары кулун тайлар, жазлаган. Кулундар. Канча айлык эми? 3-4 айлык кулундар да булар, а? 4 айлык, 3 айлыгы бар. Ама кичинеси бар. Бери айдайын. Машалла. Ал кулундарды акырында мындай көрсөтөлү, а? Бул полторашка каяктан келди эми, ака, булар? Бишкектен келди. Могу полторашка Бишкектен келди. Бул маалыматын айтайын, а? А. Энеси англичан. Мунун энеси англичан. Ооба, энеси англичан. Тишин дагы көрсөтүп коеюнбу? Тишин ачып коюң. Бука, мындай эле жетилегин. Ортораак. 1 жаш 3 айлык деп, полторашка деп койгон. 1 жаш 3 айлык. Болду. Жада. Жада, а. Аха. Ана, достор, бою канча чыгат? Көрөбү экен? Өлчөп бердим сайына. 60 чыгалы. 1,60, 60 чыкпаса керек экен. 50дөн ашыкта. 1,50 үстү тең, а? Бирок мойну башы узун, бир сымдуу өспүрүм издегендер келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот экен. Аха. Ден соолугунда айып жок, а, Төрөбек, а? Жолдо келгенде кичине чарчап неме болду. Жол жүрүп келди, а? Ооба. Ден соолугу жакшы. Бирок мойну башы узун экен, ака. Канча дейсиң баасын? Баасы, Сайдылла, 220 кеми бар. 220 000 сом кеми бар. Кем болот. Ким Дагы- Колго жоош жакшы. Кароого жоош тең, бир айландырып көрсөтүп коеюн, а? Мына, достор. 220 000 сом кеми бар. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып, баалашам дегендер ушу Төрөбек аканын алдыдагы номерлерине байланышып чыгасыздар да, мына жерде азыр так 4, 5, 7 кулун бар экен. Кулундарды да келип, ол жерге байлап коюң. Кулундарды да келип көрүп, соодалашып, иншалла, баалашсаңыздар болот. Азыр баарынан дагы кулундардын баасы кызык бизгечи. Да, жаныбар. Булар да жол жүрүп келдиби, Төрөбек ака? Кулундарды бир сындап көрүңүздөрчү кана. Шодайынчы. Жаныбарлар. Анаке. Булар кайсы жактан келди? Могу киргизскийлерден бар, а? Да, бери кайдан? Сайдылла. А, Атасы данчагы бар, энеси данчагы бар. Ошол эмнеде данчак? Англичандар бар. Она Россия бир боз турат го. Мынау экинчидеги, а? Булар ошол эки акжал англичан, мына ургач, бир кичинеси, эң кичинеси ургач, 3 айлык. Мына чоң эркек. Мыналар данчактын малдары. Ушундай. Бери ага, бери айда мындан. Бери айдан. Булар бар эле төрт тиште эми, а? Мына жана. Анаке, сындаңыздарчы кана. Анаке, кулундарды. Көрдүңүздөрбү? Ушул жерге камап алып туруп сүйлөшөт окшойбуз булар менен. Бир ургачы? Бир ургач, эң кичине мына акжал. А. Наркы акжал мал болсо эркек. Мынабысы эркек экен, а? Хоп. Так, мынакей. Ушуларды ушул турушта Төрөбек ака менен келишип калсаңыздар, Өтө жакшы. алып ушул боюнча дагы кое берип койсоңуздар бар го. Мына карасы бар экен. Цвет тандаганыңыздар бар экен. Каранын атасы Польша деди, энеси Карабай деди. Каранынбы? Мынакей. Бир сындаңыздар. Төрөбек ака, баалары кандай айтылат эми булардын? Баалары мындай, Сайдылла. А, 75тен 100 миңге чейин кеми болот бирок. 75тен 100 000 сомго чейин кем болот. Эми булар. Алыстан келиши, анан мындай. Мына энесин эмип аткан жеринен келген экен да жаныбар. Кийин атабы? Эмем деп турат да. Ака, мына ушу канча, мына бердик деп турган мынау? Ушулар 100дөн кем мыналарчы. 100 миңден кеми барбы? Болот эми, баласы. Мына ушу жаныбарды биринчи тандайт ким тандаса дагычы, мына ушуну биринчи тандайт, ушуну сурайт эгерде. Анан мынуну сурайт. Мына чекедей канча? Ал дагы ошондой. 100 миңби? Кичинелер. Так. Ол ал аттын жанында турат го, данча көрсөң, көрдүңбү, данча. Ошол данча экен, а бош көтөргөн. Ошол канча? Ал дагы ошо 100 кеми болот да эми, балаша ал эми, соода болот. Соода болот. Кичине жол жобосуна түшүп берсе болду дең, а? Анакей, достор, оптун баада төрөп экен, үйүнө келе бересиздер эми. Канча болду келгенине булардын? Бул азыр бөлүнүп бөлүнүп келди да, 2-3 күн болуп калды. Анан Ошо данчак тутуп берип тартыңчы, ака. Келгендери да бар. Данчак дегениңизди. Таза эле данчакпы же атасы таланча, энеси түкүнчөбү? Ооба, ушу мына берки дагы. Берки канча, ушу берки чекедеги? Бул дагы 100, бирок кем болот. Көрдүңбү? Так. Болду.